Кыргызстандан эки эсе чоң Кытай. Биз эле миңдеген жылдар Орто турат. Азияда жанында бул жерде Исламская академия боло турган болду. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кымбаттуу Орто Сайлык тургундар! Биз Орто Сай айылынын көркүнө көрк кошуп, архитектуралык көрүнүшүн арттыра турган, ошону менен бирге момун мусулмандардын ибадат кылуусуна шарт түзгөн ыйман борбору мечит медресе комплексин түптөп, курулушун баштоо жөрөлгөсүнө чогулуп олтурабыз. Орто Сайды биз айыл дегенибиз менен борбор калаага улак жайгашкан, келечекте Бишкек шаарынын аянтын кеңейте турган стратегиялык аймак. Бул өңүттөн алып караганда, ушул тапта Орто Сай айылына эмне курула турган болсо, келечекте бул аймакты кемелине келтирип, жамалына чыгарып, келген меймандардын көз жоосун алып, суктандырган имараттар курулушу керектиги терең талданып, анын күнгөй тескей маселелерин эске алуу менен салынышы керек. Өзүңүздөр билгендей, Кыргызстан калкынын басымдуу бөлүгү мусулман жамааты. Ошону менен бирге кыргыз эли жалгыз жаратуучуга ишенип, ага болгон ишенимин көкүрөгүнө бекем сактап, башына күн түшкөндө андан жардам сурап, башына бак дөөлөт конгондо шүгүр келтирип, ыйман менен топук кылып жашап келген элбиз. Бабалардан калган нарк насил менен катар жаратуучуга болгон ишеними уялаган, руханий дүйнөсү бай калкпыз. Бүгүнкү күндө ибадатын калтырбай мечиттерге барып, жан дүйнө тынчтыгын издегендер арбып жаткан маалда мындай ири мечиттин салынышы заман талабына шай келип олтурат. Жума күндөрү жума намазын окууда мечиттерге адам батпай, ыңгайсыздык жаралып келатканына да күбө болуп келебиз. Пайдубалын түптөп жаткан мечитибиз ошондой ыңгайсыздыктарды жоюп, жалпы мусулмандардын, мечиттин айланасында жашаган элдин муктаждыктарын канааттандырат деп ишенип турам. Курулуш долбоору дагы ошого жараша талап кылынып, бул комплексте баардык шарттары менен 20 000 кишиге ылайыкташаары, административдик корпусу жана окуу мекемеси да эске алынганы белгиленген. Мына ушундай ниет максаттарыбыз менен мечиттин имаратынын пайдубалын түптөп, ага мезгил кутусун салып жатабыз. Эзелтен бери элибизде «Жакшы тилек жарым ырыс» деп айтып келет. Жакшылыкка ниет кылынып башталган мечиттин түбөлүгү түз болсун, элдин диний сабаттуулугун жогорулатууга кызмат кылсын. Ушул тапта ар кандай чагымчыл диний агымдардын кооптуулугу бар экени белгилүү. Мындай шартта өсүп келаткан жаш муундар ата салтын сактап, баалуулуктарыбызды барктап, ошол эле маалда ыйманын күчтөй турган мечиттердин курулушу колдоого алаарлык. Эми, урматтуу туугандар, мечит медресебиздин пайдубалы бекем болсун, Орто Сай айылынын көркүнө көрк кошкон имараттардын санын толуктасын, босогосун аттап, ыйман жолуна түшкөндөрдүн саны арбысын. Мекенди сүйүү ыймандан демекчи, ыйман ынсабы бекем, мекенчил, эл журтуна кам көргөн эр азаматтарды тарбиялап чыгарган ыйман борборуна айлансын. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Я Раббана, я Раббал аламин. Мына ушу жетекчилерибизге өмүрлөрүн узун кылгын, ден соолуктарын чың кылгын, иштерге ийгиликтер ата кылгын. Жаман көз сөздөрдөн, кырсык балалардан Кудайым алыс кыла көргүн. Тилектерди өзүң кабыл кылгын. Рахмат, рахмат, айтканыңыздар келсин. Рахмат сиздерге. Рахмат келсин. Эми суранычыңызды мен аткарам. Анан менин да суранычым бар сиздерге. Баягы элди, журтту аралап жүрөсүңөр, анан силерди дин адамдарды айтсаңар, сөзүңөр өтөт, баягы жеңил кабыл алат дегендей. Өткөндө мына сиздерди көрдүм, көрүп калдым интернеттен, Кочкорго барып келдиңиздер, көлдү, Нарынды кыдырып жүрөсүздөр. Ошондой сөздөрдү көбүрөөк айтып, элдик ичине тарбияга алып келип, ысырапкорчулуктан алып кетип, алып чыгышыбыз керек да. Намыстанып, эми биз кыргыз намыстуу калк келебиз да. Ошентип анан кирип кетип атат да, аябай баягы жакырчылыкка ого бетер батып кетип аткан моменттер болуп атат. Ошолорду сиздер айтып, тарбиялап турсаңар. Билинип билинбей той кылып үйүп аткандар да бар, бийлик тараптагы баягы чөнтөгү калыңдар дагы. Аны биз токтотобуз. Урматтуу президент, ушул темада пайгамбарыбыз: «Үммөтүмдө эки тайпа инсан бар, экөө оңолсо, коом оңолот», — дейт. Биринчиси — умара, жетекчилер жана аалымдар. Кудайым буюрса, биз колубуз жеткенче аракет кылып атабыз. Ар бир жума баянында, эл менен жолукканда ысырапкерчиликти жоюу, бул негизи биз көтөрүп турган маселе эле. Сиз 54-эме менен чыгарып колдоп атасыз, бирок ошол эле кезде бир гана аалымдардын айтканы менен болбойт экен. Кээде ошондой мамлекеттик деңгээлдеги эмеде чоңдорубуз, жетекчилер да ушул маселеде бизге эриш арка болуш керек. Ошол эле кезде биз тыюу менен чектелбестен айтып атабыз. Муну биз жасаба, атаңа сооп жасайсыңбы, жолоңдо суу чыгаар, социалдык объекттерди салгыла, көбүрөөк салгыла. Мына жаз келди, көчөт отургузалы, башка кылалы, мунун собу чоңураак. Ошол эле деңгээлде, мисалы, айыл өкмөттөр, башкалар да ушул нерсени эме кылыш керек да. Биз, мисалы, 50 жылдыкты, башканы өткөзөм дегендер, келгиле, ушуну аткаралы дегендей сунуш берип, бул тыюу эмес, башка бир жакшыраак жолун, бир курсакты эле тойгозуп албастан, элибизге келечекте бир чоң пайдалуу иштерди жасайлы деген. Уруксатпы? Ошол сиздин жарлыгыңыз менен мына бүгүн эле маалымат келди: бирөө атасына 400 000 сомго аш кылайын деп атыптыр. Анан бүгүн ошол диндер ыймандуу бир досу бар экен, ошол айтыптыр да: «Лучше мына могу мечитке келаткан жол өтө жаман акыбалда, ошого жардам берсең, сообу наоборот тиет», — деп. Ошол 400 000 сомун бүгүн мына Пишпек мечитине алып келип берип, ошол жердеги тротуарды. Эң сонунда ошол жерден канча киши басып өтсө, ошонун атасына тиет. Ошонун результаты кетип атат да, сиздин демилгеңиз менен, кудайга шүгүр. Мына ошолорду мына жеткизиш керек да, элге жеткизиш керек. Убакыттан пайдаланып, биз бендеге ыраазылык билдирбеген Аллах Таалага ыраазы болбойт. Журт башыбыз, сизден ыраазыбыз. Ошол эле кезде ушул мечиттин салынышына ар бир салымын кошкон, сөзү менен, кол коюусу менен, жери бөлүү менен, ушул жерде Таш-Төбөнүн депутаттары, башкалары турат. Ошондой эле бул жерде келечекте иштеген баардык инсандарга, дөмөрчүлөрүбүзгө жараткан Аллах табарак таала жаннаттан мындан да коозураак үйлөрдү насип кылган болсун. Элибиз, бул мечит, кудайым буюрса, биримдикке, ыйманга чакырган ыйык мечиттерден болсун. Рахмат, айтканыңыздарга.